Ассалому алейкум, урматтуу Профсоюз KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздердин вниманияңыздарга бүгүн Geely Monjaro. Көп клиенттерибиз чалып, Geely Monjaroны выкуп алсак болотпу деп сураган үчүн ушул машинаны таап, азыр сиздерге көрсөтөлү деп атабыз. Итак, условияларын, как обычно, видеонун аягында айтам. Машина боюнча максимально өзүбүз билген информацияны беришке аракет кылам. 2023 жылкы машина, полноприводный машина, өтө жирный комплектацияда, бесключевой доступ, автозапуск, память сидений. Көрсөңүздөр, сиденье аркага жылып, азыр встречает дейт своего хозяина. Итак, память сидений, две регулировки бар экен. Этот мультируль, как обычно, китайцтер и так машинасын өтө көп электрика менен пичкать этишет. Бул жерде вообще эле бар жок бар деп ойлойм. Люку бар, мультируль бар, удержание полосы бар, круиз контроль адаптивный, автохолд, автозапуск, старт стоп, кыскасы, климат контролдор менен полный бар жогу бар экен бул машина, туугандар. Приборный панелинди карасаңыздар, бул мониторун вообще эле полный сплошной приборный панельге установка кылышыптыр. Визуально үч отсекке бөлүнөт экен приборный панели. Вот на ощупь качество очень даже неплохое, менин оюмча. Geely Monjaroны өтө көп обзорлор бар. Бизден опытныйраак именно автомобильный блогерлер көп видеолорун чыгарган уже бул машина менен. Вот башка блогерлерден дагы көрүп алсаңыздар болот. Бизди билесиздер, биз любительбиз, блогер эмеспиз. Ошого максимально сиздерге информацияны беришке аракет кылып атабыз. Задний климат контроль бар экен аркада. Чынын айтсам, өтө көп место экен, просторный задний ряд. Электропривод багажниктер тоже бар. Машина полный приводта. Охо, бул жакта багажный отделде өтө көп место бар экен, туугандар. Эмне десек болот, Geely Monjaro, баарыңыздар билесиздер, убактыда өзү өтө популярный машина болгон, бүгүнкү күндө популярный машина. Надежность, технологичность, безопасность деген жактан өтө сонун вариант. Условиялар боюнча, туугандар, бул машина выкупка первоначальный взносу 850 000 болот, айына 160 000ден, 36 айга берилип атат, туугандар. Номерибиз, как обычно, указанный. WhatsAppка голосовой кылып вопросторуңуздарды жөнөтсөңүздөр, өтө ыраазы болобуз. Видеого подписканы кылып, комментарий калтырып, биздин видеолорубузду күтүп көрүп туруңуздар, туугандар. Убакыт бөлгөнүңүздөргө баарыңыздарга чоң рахмат. Ассалам алейкум.